Кочкор районунун тургуну. Оорулар уул келинимди арматура менен уруп, сейфти алып кетишти. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Нарын облусунун Кочкор районундагы Дөң Алыш айылында 7 январга караган түнү белгисиз жарандар жергиликтүү тургундун үйүнө кирип, бөлмөдө уктап жаткан жубайлардын башына бир нече ирет арматура менен уруп, ичинде 50 сумадагы акчасы бар сейфти уурдап кетишкен. Бул тууралуу Супер ТВ жабырлануучулардын жакындары билдирип, окуя тууралуу айтып беришти. Түнкү саат 1:00 чамасы болчу. Келиним менен уулумду арматура менен жыга чаап, сейфти алып кетишти. Милиция келип аракет кылып издеп жатышат. Уулумду жаткан жеринде эле чапкан деп жатабыз. Анан келиним ызылдай баштаганда аны чааптыр. Абалдары адамчыдагыс болчу. Азыр алар Бишкекте. Экөө тең операция болду, деди жабырлануучунун атасы. Манас аэропортуна жүргөнчө 1,8 миллион рубль салынган сумкасын унутуп кеткен. 12 январда Манас эл аралык аэропортунун жалпы күтүү залында жүргүнчүлөрдүн бири сумкасын унутуп калган. Бул тууралуу аэропорттон билдиришти. Жүргүнчүлөр авиаташуулардын уюштуруу кызматынын кызматкерлери Сүйүнбек уулу Канатбектин кесип көйлөгүнүн жана кыраакылыгынын аркасында жеке буюмдары жана 1,8 миллион рубль салынган сумка табылып, ээсине кайтарылган. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7991 247 84 21. Камчыбек Ташиев Кыргыз армиясынын азыркы кубатын айтып берди. Заманбап учкутсуз учактар Борбор Азия боюнча Кыргызстанда гана бар. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 16 январда Бишкекте Билим берүү министрлигинин жана жогорку окуу жайлардын жетекчилери менен өткөргөн кеңешмеде айтты. Атайын кызматтын башчысы алар жаңы бийликке келген маалда мамлекетте бир да аскер машинасы жок болгонун, учурда кырдаал түп тамырдан өзгөрүп, Дубайдан, Орусиядан атайын буйрутма менен даярдалган жүздөгөн чокутталган жаңы автоунаалар алынганын билдирди. Мындан сырткары бизде Байрактар, Аксүңгүр, Акынжы сыяктуу заманбап пилотсуз башкарылган учактар бар. Борбор Азия боюнча булар азыр бизде гана, деди Ташиев. Ошондой эле ал кампалар аскердик техника, курал-жарак, ок-дарыга толтурулганын кошумчалады. Припасы, вооружение, военная техника полностью обеспечена у нас. Поэтому спокойно живем, спокойно стало, все решается, все вопросы стали на свои места. Так. Более того, в данный момент у нас имеется уже в открытых источниках, это тоже есть, это можно объявлять, и все это вы тоже знаете, что самые современные беспилотники БПЛА находятся в Кыргызстане, начиная Байрактаров, Аксунгуров, Акинжи, все находятся только у нас в Средней Азии, только у нас в Кыргызстане, все виды. Так. Бишкекте 17 жаштагы кызды буттан чалып уруп, телефонун уурдап кеткен жигит кармалды. Окуя 11 январда саат 20:00 чамасында Жибек жолу менен Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Шектүү кыздын 40 000 сомдук айфонун алганы маалым болду. Милиция 21 жаштагы жигитти кармап, анын башка ушул сымал кылмыштарга катыштыгы бар жогу текшерилип жатат. Талапка жооп бербеген тамактануучу жай. Сахар долбоорунун алып баруучусу Умар Даданов Бишкек шаарындагы Салям Хого кафесинин тазалыгын текшерген. Ал Instagram баракчасында Хого жакшы көргөндөр барбы? Салям Хого кафеси деп билдирүү калтырып, ашкананын тиешелүү документтери жок экенин белгилеген. Бул жердеги жаш баланы сен жок бересиң деп чыгарып койгондогудай да азырчы. Анан ичинде өтө марап болгон. Хого сүйүүчүлөр барбы? Болчу. Onlar ушундай да апалчы. Азыр адаттагыдай эле тигил жакта мойкасын көрсөтүп коеюн. Мынакей мойка. Адахан Мадумаровдун уулунун унасы айып короого токтотулду. Видеону милициянын кайгыл кызматынан жарыялашты. Видеодон көргөндөй, саясатчынын уулу өзүнө 2 номер катталганын айтып, айып пул салынса, баары бир мага эле келет деп түшүндүрдү. Кайгыл милициясы ага мындай кылуу мыйзамсыз экенин түшүндүргөн. Анын унасы айып короого киргизилип, айып пул салынды. Ой, брат, популист. Садись. Вы случайно не сын уважаемого
Адахан Амадумаров. Он самый? Крайслер, вот эта машина, 2006 год, синий, правильно? Да. Здесь стоят номера 735. Да. Ну-ка, можно сзади. А сзади у вас стоят 01, 001. Оба оформлены на меня. Так не должно быть. Должно быть как? Вот документ, свидетельство о регистрации транспортного средства на данную машину. Так, он имеет. Здесь должны указываться номера 735. Да. Они должны здесь стоять. Да. Но здесь стоят 01, Да. 001, ну. Точно так же, как оформлены на меня. Правильно? Если штраф придет, он один черт придет ко мне. Как? Как? Я не знаю! Не понял. Вы сейчас, Если вы имеете... вы поставили номера, вот эти, вообще от другой машины. Вы понимаете? Да, да. Это вообще от другой машины. Да. От Chevrolet. Да. Но Шевроле только оформлен на меня. Она оформлена на вас. Да, но если придут штраф, на один черт придет обратно же ко мне. Это означает, вы можете любые номера ставить на свою машину, если они на вас оформлены, да? Ну, в принципе, это да, по городу. А что, так можно было, что ли? Но это неправильно. Сейчас за данное нарушение, уважаемый объясню, ваша машина будет подвергаться на штрафстояние. Согласны? Нет. Почему? Я же вам документы показал, я же не подложный. Можно? Пожалуйста. Так, объясню. Вот 01, 001, Нет, я понял, ну, к чему вы, да. Эти номера от Chevrolet Ventura. Да. Она здесь. Правильно, да. На Ventura. Chevrolet 01, 001. Вот ваши документы от Chevrolet. Документы 735 должны стоять на этих номерах. Да. Но здесь стоит 01, 001, 0. Верно? Да. Согласны? Согласен? Значит, вы поставили номера от другой машины сюда. Да. Да. Которая также оформлена на меня. Да. Разницы нет такого на входе. Это считается за подложные государственные номера. Нет, подложным государственным регистрационным номером считается, если у меня нет на нее документов. Если я, допустим, грузинский поставил, армянский. Уважаемый, на каждое транспортное средство выделяется один только номер. Да, Да. Правильно? правильно. Это правильно. Здесь какие номера должны стоять? 735. А какие на данный момент стоят? Другие стоят. Да. Все. Ну, Это на них как будет имеется считаться? документ. Хорошо, как это будет считаться? Я не знаю, как это будет считаться. В смысле? Я не знаю. Но они подложки точно. Как это будет считаться? Не знаю, от другой машины, наверное. Присаживайтесь, уважаемый. В рамках закона проедем на штрафстояние. Ой, брат, популист. Садись. Кто популист? Я про вас тут. Вы про меня говорите? Вы соблюдайте. Очки зарабатываешь, ты. Какие очки за? Популист. Кто сказал, что это? Я же вижу, каждый мелочь, за каждую мелочь цепляешься. За какую мелочь? За любую. Да, Хорошо, а в честь чего ты? Потому что они называешь? будут считаться за подложные государственные номера. Они должны За стоять на подложным будет Chevrolet. считаться в том случае, если у меня нет на нее документов. Ты не путай Уважаемый. подложку. Это в том случае, если нет документов на государственный регистрационный знак. Уважаемый, кто вам вообще дал право или объяснил то, что если на вас оформлено две машины, так скажем, Ну? да, и вы эти номера можете ставить туда, куда вы захотите? Ну, я так и делаю. То никто до этого не докапывался. Я буду докапываться по закону. Вы должен просто меня их сегодня изымать. удивили, да? Вы говорите, на меня оформлено две машины. Да. И я могу эти номера ставить куда Нет, угодно. штраф-то придет один черт. Ко мне, правильно? Уважаемый, я Понимаете? прошу документы на данное транспортное Я средство. предоставил. Да. Да. Предоставили. С какими номерами? По другими. документации. С какими? С другими, 735. 735, Да, верно? да. Здесь какие стоят? Другие номера стоят. Уважаемый, этот номер оформлен совершенно на другую машину, правильно? Он должен был висеть на том. Мухаммед Мандумаров Адаханович. Вы случайно не сын уважаемого Адахана Мандумарова? Он самый. А, вы его сын, да? Надр, подожди. Тот номер тоже на Chevrolet, оказывается, присвоен? Именной, Нур. Он на эту машину не присвоен, верно? Да. Он на Шевроле. Все эти вот эти номера от Шевроле. Да. Вы, получается, оба номера, и Нур, и это сюда поставили, что ли? От Да. Chevrolet? Да. Зачем? Ну, блин, как зачем? Я же не буду каждый раз бегать, переоформлять, получать новый техпаспорт, правильно? Если, допустим, в один день я на этот, завтра я поеду на другой, не буду же я каждый день бегать и менять номера техпаспорта. Или потому что эти номера вам нравятся, ну, по душе, так скажем, да? Ну да, я для этого их купил. И поэтому вы всегда и на эту машину, и на вторую машину ставите. Ну, так же нельзя же, по сути. Ну, уважаемый, я же ездил, это как бы все нормально. Просто что не нравится, брат? Вот, честно, без обид? Ага. Какого города? А, ну младше меня, 92-го. Я сам с прессы. Я работал с вами. Надеюсь, больше не будете так нарушать. Управление транспортным средством с подложными государственными регистрационными номерными Не знаками. подложно. Все хорошо, если вы не согласны, можете... Да, я в протоколе подпишу, что я не согласен. Все хорошо. Всё. Я вам передаю. Да?
но ставите на другую машину.